бул химиялык тазалоого керектүү жабдуулар. Кытайдын өндүрүшүнөн чыккан. Ага Марсель Алмазбеков иштеген жеке компания буйрутма берген. Жүк темир жол аркылуу 2 айда келди. Стиральная машина, гладильный аппарат и сушилка. Алты оборудование заказ кылганбыз. Ал бизге жакын арада маалымат келди, груз таможняда деген. Бүгүн уже оформление кылып, грузду алып чыгып кеттибиз. Келген жүктүн бардыгы борбордогу Аламидин станциясына түшүрүлөт. Бул жерде азыр 2000 контейнер турат. Алардын 60% жүгү менен. Мында күнүнө 40 тонналык 30 ашык контейнерди тейлөөгө мүмкүнчүлүк бар. Келген жүктөрдү карап алмай, анан кардарларга ошо жүктөрдү кайра бермей. Убагында түшүрмөй, убагында жүктөмөй. Мисалы үчүн биз айына орточо где-то 200-300 контейнерге чейин переработка кыла алабыз да. Основной грузопоток бизге Кытай менен. Темир жол аркылуу жүк ташуу арзан жана ыңгайлуу. Ушул жылдын 7 айында 4 миллион тоннадан ашык жүк ташылган. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул аралыгына салыштырмалуу 212 тоннага көп. Ошол эле маалда өлкө ичиндеги жанданган каттамдар аркылуу 150 миңдей жүргүнчү тейленген. Жарандарды ташуунун көбөйүшү ишкананын финансылык экономикалык абалына оң таасирин тийгизүүдө. Кыргыз темир жолу ишканасынын кирешеси быйыл 2 эсеге артты. За отчетный период 2021 года. Кыргыз темир жолу ишканасы кирешесин 2,2 эсеге көбөйтүп алды. 2020 жылдын отчеттук мезгилинде киреше 597 миллион 400 миң сомду түзгөн. Ал эми сөздөгү жылдын ушул аралыгында киреше 1 миллиард 290 миллион сомго жетти. Бул сумма 2019 жылга салыштырмалуу дээрлик 3 эсеге көп. Ишкананын каражатына 100 жүк вагонун сатып алуу пландалууда. Анын жарымы жыл соңуна чейин, калганы 2022 жылдын 2-чи кварталы менен келери мерчемде. Ага 400 миллион сомдон ашык жумшалмакчы. Өлкө боюнча темир жолдун узундугу 436 чакырымдан ашык, анын 20 километр оңдоого муктаж. Азыр рельстерге тендер жарыяланды. Жыл соңуна чейин ремонт иштерин жүргүзүү планда бар. Ошондой эле шпалдарды чыгара турган завод салуу мерчемделүүдө. Ал Кыргыз темир жолу ишканасынын жана инвесторлордун каражатына жүзөгө ашырылмакчы. 2021 жылдын акыркы декадасында буюрса шпалин завод салалы деп аракеттенип атабыз. Отабыз бул Чүй облусунун Кемен районунда жел арык айыл өкмөтү менен. Эми аяка салынса баягы биз өзүбүздүн бизге керектүү нерсенин баарын камтыйбыз. Аякта анткени шпалный завод болгондуктан өзүбүз шпал чыгарабыз. Ал болсо баягы өзүнүн керегибизге жарайт, өзүнүн темир жолубузга салганга. Буга катар Балыкчы Кочкор Карагече темир жолун куруу көздөлүүдө. Анын узундугу 186 чакырымды түзмөкчү. Колдонууга берилсе, Карагечеден Бишкек жылуулук борборуна жана Чүй облусунун башка аймактарына көмүр ташууга мүмкүнчүлүк ачылат. Транспорттук чыгымдар да азаят. Ал келечекте Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу менен биригип, бирдиктүү темир жол түйүнү түзүлөт. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.